bak. Саламатсыңарбы, балдар? Кутмандуу күнүңөр менен. Силер менен экран аркылуу көрүшүп жатканыма абдан кубанычтамын. Окуу куралдарыңарды даярдаган болсоңор, ыңгайлуу отуруп, сабакка жакшылап көңүл бургула. Балдар, сабагыбызды баштаардан мурун бир аз ой жүгүртүп алалы. Менин силерге даярдап койгон табышмагым бар. Жакшылап кулак салгыла. Балдай ширин жана сары. Бирок тиштеп жейсиң аны. Бул эмне? Оба, коон. Бул жерде кайсы сан катылган деп ойлойсуңар? Оба, албетте 10 саны. Азаматсыңар менин тапкычтарым. Туура таптыңар. Силер да досторуңарга, үйдөгүлөргө ушул сыяктуу табышмактарды тапканга берсеңер болот. Эле сабак. Балдар, булар эмнелер? Ооба, булар тебетейлер. Тебетейлердин саны канча экен? Азаматсыңар, 11. Кана эми ушул 11 санын ондук бирдиктерге ажыратып көргүлөчү. Ооба, 11 санында 1 ондук 1 бирдик бар. Биз мурунку сабакта өтүлгөндөрдү кайталап алдык. Бүгүн сабакта 2 орундуу сандарды туура жазууну билесиңер. Сандарды жазууга карата тапшырмаларды иштөөгө үйрөнөсүңөр. Балдар, берилген жазууга көңүл бургула. Кана окуйбуз. 1 ондук 6 бирдик. Эми биз бул ондук бирдикти кантип цифра менен жазабыз? Ооба, биз ондук деген сөздү калтырып 16 деп жазабыз. Эми экинчи жазууну окуйлу. 1 ондук 0 бирдик. Дагы эле ондук деген жазууну калтырып жазабыз. 10. Үчүнчү жазууну окуйлу. 1 ондук 8 бирдик. Дагы эле ондук деген жазууну калтырып жазабыз. 18. Кийинки жазууга көңүл бурабыз. 1 ондук 9 бирдик. 19га барабар. 1 ондук 1 бирдик. 11ге барабар. 1 ондук 5 бирдик. 15ге барабар. 1 ондук 6 бирдик. 16. 1 ондук 7 бирдик. 17. 1 ондук 3 бирдик 13. Балдар, эмнени байкадыңар? Ооба, бул жерде биринчи сапта 1 орундуу сандар, экинчи сапта 2 орундуу сандар берилген. Туура, 1 орундуу сандар бирдиктерден, 2 орундуу сандар бирдиктен жана ондуктан турат. Эми дептериңерге берилген сандарды жазгыла. Силер менен кошо аманат менен ак тилек да жазышат. Кимиси туура жазды? Кана жакшылап карайлы.
Оо, бабалдар. Математикада сандарды жазуунун эрежеси бар. Ар бир цифра бирден чакмакка. Чакмактын оң жагына жазылат. Кана кимиси туура жазыптыр. Оба аманат туура жазган. Ак тилек эмнени эске алган эмес. Ал эмнеден ката кетирди? Ак тилектин жазууда кетирген каталарын силер үйдөгүлөргө айтып бергиле. Жана өзүңөр да сандарды жазууда ушул эрежени сактагыла. Балдар, дагы бул сан катары боюнча эмнени кошумчалай аласыңар? Ова, ар бир сан өзүнүн мурунку сандан бирге чоң, өзүнүн кийинки сандан бирге кичине. Эми балдар, кийинки тапшырмага көңүл бургула. Бош чакмактарды толтур дейт. Демек, бул тапшырмада бош чакмакка туура келе тургандай кылып, үлгүгө карап толтурушубуз керек. 13 деген сан 1 ондук 3 бирдиктен турат экен. 16 деген сан канча ондуктан жана канча бирдиктен турат? Туура 1 ондуктан 6 бирдиктен турат. Эми кийинкиге карайлы. Бул жерде ондук бирдиктери белгилүү экен. 1 ондук 7 бирдик бул 17 болот. Акыркы жазууну карайбыз. 19 деген санда канча ондук, канча бирдик бар? Оба, 19 санында 1 ондук, 9 бирдик бар. Азаматсыңар, бул тапшырманы аткаруу силер үчүн оңой болду деп ойлойм. Эле сабак. Эми балдар, маселе иштейли. Маселенин берилишин жакшылап уккула. Таятамдын короосунда 6 өрдөктүн 5 тооктун балапаны бар. Короодо бардыгы канча балапан бар? Балдар, маселе эмне жөнүндө экен? Азаматсыңар, өрдөктүн жана тооктун балапандары жөнүндө экен. Өрдөктүн балапандары канча экен? Ооба, 6. Бул белгилүү экен. Тооктун балапандары канча экен? Тооктун балапандары 5. Бул дагы белгилүү экен. Бизге эмнени тапкыла деди? Азаматсыңар, короодогу бардык балапандардын саны белгисиз экен. Биз маселенин кыскача шартын түзүп алдык. Келгиле, эми маселенин кыскача шартын геометриялык фигуралар менен түзүп көрөлү. Өрдөктөрдүн балапанын квадраттар менен, тооктун балапандарын үч бурчтуктар менен белгилейли. Өрдөктүн балапандары 6. Демек, 6 квадратты белгилейбиз. Тооктун балапандары 5. Демек, 3 бурчтуктан 5'ти белгилейбиз. Акырында бардыгын табабыз. Биз кыскача шартты эми схема менен түзүп көрөлү. Түз сызыкты сызып алабыз. Өрдөктүн 6 балапанын белгиледик. Тооктун 5 балапанын белгиледик. Эми бардыгын белгисиз деп белгилейбиз. Биз маселенин кыскача шартын схема менен
da түздүк. Эми чыгаралы. Бардыгын табыш үчүн биз өрдөктүн балапандары менен тооктун балапандарын кошушубуз керек. Демек 6 кошуу 5 деп жазабыз. 6 менен 5тин суммасы 11. Акырында жообун жазабыз. Жообу короодо 11 балапан жүрөт. Балдар, биз бул маселенин кыскача шартын 3 түрдү көрсөтүп бердик. Маселени чыгарып бүттүк. Силер өз алдыңарча маселенин кыскача шартын ушул сыяктуу кылып, ар кандай сөз менен, фигуралар менен, схема менен түсүнгөр болот. Эми балдар, кесиндилерди салыштырууга карата тапшырма аткаралы. Бизге 2 кесинди берилди. Биз бул кесиндилерди ченеп салыштырышыбыз керек. Анда сызгыч менен биринчи кесиндини ченейли. Биринчи кесиндинин узундугу 10 см экен. Эми экинчи кесиндини ченейбиз. Экинчи кесиндинин узундугу 8 см экен. Эми эки кесиндинин узундугун салыштырабыз. 10 см чоң 8 см'ден. Балдар, сабагыбызды жыйынтыктайлы. Бүгүн сабакта эки орундуу сандарды туура жазууну, анын эрежесин билдиңер. Сандарды туура жазууга карата ар кандай тапшырмаларды иштөөгө үйрөндүңөр. Бул үйрөнгөндөрүңөрдү эсиңерден чыгарбай, кайталап машык кыла. Мен силерди дайыма аракет кылып машыгат деп ишенем. Уакыт учкан куш демекчи, билинбей эле бизге бөлүнгөн уакыт да соңуна жетип калды. Көгүлтүр экран аркылуу эмки сабакта жолугушканча сак саламатта болгула.